Дүйнөгө коёлу. Сөкө тартып койдук. Рейтинг дагы деле жакшы тургандар 499'да турат. Сен иште албайсың, сен Блэкровке бөлөшүң. Сенин үрөйүнүң экенин деп бул жарагандар үчүн көргөзүп коёюн деп. Мойканы кылдык. 200 сомго чайкадык. 50 сомго плюс 850 сом менен машина чектеп калды. Ассаламу алейкум тургандар, замандаштар, мекендештер. Жалпы салам, бүгүнкү экинчи күн. Вторник, вторник. Кеттик анда. Бул жакта сыртта прайски жакта Брилеода жок да, заказ күндүзү боло бербейт. Ошого сакин центрди көздөй түшүп бара беребиз. Беришин карапчы. Күтсөң болот эми. Ну, красавчик. Заказ берди. Каяка берди экен? 6 минут подача. Бизнесте точка бың болсо сонун экен, точка бы жок болсо кыйын экен. Каяка берди экен деп коюп жүрө бересиң. Мына мектепке заказ беришкен окшойт мектептен. Ушинтип заказ күтүп отура бересиң, ким келе атса ар кимдин көзүн карап, ким экен чыга калды эшик ачайын депчи. Жок, мынерде 5 мүнөттүк жол экен. Жүрүп атса деле 10 мүнөттө жетет. Мына келди окшойт. Академики Янгель один, да? Да, все верно. Алло. 1 километр. 2 минут жол. 3 минут. 3 минут ожидания. 579. Норм? Не норм. Ишенбегендер. 579. Костюм кийим боюнча тургандар. Эмеге экзамен өткөндөн кийин кийим издеп анан группадагылар Эрнис костюмс дегенге бар деп калды, Кашхоз кийди. Барсам костюм жок экен менин размеримдечи. Кичинекей размерлер бар экен. Анан ушунча келгенден кийин бир туфли менен бир көйнөк алгам. Көйнөктүн акыбалын карасаң, бир ай болду эле, көп болсо 3-4 жолу жуулду. Уже мынан типи түлөп, мындай түстөрү өзгөрүп, башкача жиптери чыгып баштады. Кыскасы, Эрнис костюмуска барганда көйнөк алыш не обязательно. Костюм деле может, костюм деле ушундай болсо керек, билбейм. Садоводко баргам, садоводко барып, буну деле ушу 2000 канча алдым, эсимде жок. Где-то бир 8000 кийим кылып келгенмин да, туфли. Көйнөк. Да, мне бирдекилерди алып. 6000 бир кийим кылып келгем. Эртеси бир эки күндөн эртеси садоводко барып көйнөк алгам. Ал деле ошол жерде 2,5 көйнөк алгам, ал нормальный ончап турат. О, долгая поездка. Багратионовский проезд, 55 минута. Платная подача. Анан дагы айтып койчу нерсе тургандар, аптека ачып атабыз. Аптека барбы силерде деп чалып атышат да, анан ошону изилдеп көрүп, мына үй жакта аптека кылган бир өкөл бар экен да. Анан биз да ачып атабыз, чоң жерди арендага алып атабыз. Ошол автосервистин жанында эле бошоп атат. Аптечик балдар керек тургандар, аптеканы билгендер болсо сонун болот. Билбегендер, бирок кызыгам мен иштегим келет дегендер болсо, алар да үйрөтөбүз, обучение кылабыз. Кааласа айлык, кааласа процент. Ала албадым жолуга, жайдын тордун сенин келер жолуңа. Так, мы с вами едем на Багратионский проезд, да? Пожелания к поездке.
38 минутта 40 километр болду окшойт. 1954. Хм-хм-хм. 9 минут подача. Ну ладно, кеттик. Зато 1 коэффициент менен, 1.09 коэффициент менен. Валейкум ассалам. Оо, сервисте шина монтажы бар. Подаватсан, адресті білесің, Суспинск проезд 5. Перебувка қыл уже, пора. Бүгін резко қар жауып еді. Пробкага 39 минут 49 минут тап келдим 6 километрге 1700 Большой Патриарших переулок мен деген клубтар ушул жерде көбүнчө ушул жерде түнү вообще кайнайт да сезимдерим тойлайт сам дегендерди обожаешь да просто 38 минута пробка так 30 минута лыкса деп көргөзүп эле поехалины баскан 38 минутта келдик саат 19:21 азыр кылып отуруп суу бар суу таппай калдым буга чейин сууну ичип алып кетип калган экен да көрбөй калыптын сууну суу кылып коеюн ич бардак го Ноутбук жатат, куртка жатат. Так, суу. Мунан да көтөрүп коюшат. Бул эмне кылат? Көтөрүп коюп эмне кылат? Ты что делаешь, эй? Төттүрөм. Өзү бул сууга бирдек алыш керек экен. Муну чачылып берет бул. Липучка издесем, резиналар вообще кымбат. 20 000 жогору экен да жаңыларчы. Ну, смотря, кытайский Японский аяк бойок бөлүнөт. Анан буу Nokian таап туруп кече кылып койдум эле. Шип, шипованный. Шыгырайт го, шыгырайт деп. Бирок чоң жолго чыктым. Аябай МКТ-та жүрдүм. Эч кандай неме кылат дедиле. Гоу-гоу-гоу-гоу деп звук берет дедиле. Эч кандай звук берген жок. Жакшы эле. Вечер добрый. Пожелания к поездке. Радио Монте-Карло 102.1. Понял. Чечимди эстейм. Шашылып
айтылган деп атат көбү десең, я сама дейт. 6-чы заказ 1533 минута. Заказ жаптым 800 сомго. Центрден центрге 5 км. Полина Сипенко, да? Канча токтоттум, канча үйрөттүм. Татыктуу эмес, жаным сага мендей. Кадырын билбей. Сени түгөттүм, сени жүдөттүм. Канча токтоттум, канча Доброго. 34 минута жүрүп келдим. 2 кыз экен. 2 кызды Соколго алып чыктым. Соколдон мына Дербеневский набережная келдик. Бармиха лонч. Мин 700. Так, сказал бедняк деп туруп. Ну, коэффициент иштеке жок. Түнкү саат 11 болду. Домойду коюлу дагы тайып кетпейли. Не деп эдиңер? По делам мой районуга кетип калды. Айнып калды бул. Айнып калды. Кеттик. Домой чыкпаса чыкпайлы койсун. 9 заказ жаптым. 9 заказ жаптым. Ошол пробег 170 км жүрдүм. Башты 8.5 сааттай линияда болуппун. Жүрүппүн. Ошол туугандар. Ийгилик. Кийинки видеодо көрүшкөнгө чейин. Бул видео ушу менен эле бүттү. Мен линияны өчүрүп коюп эле кетип атам. Домой чыкпаса да башка жака берип койсо. Ушундай эртеңден баштап, жанагы күндөн баштап, эртең менен 4-тө чыккан аракет кылам, 4-5-те. Эртең менен 4-5-те аэропорттор көп болот деп атышат бизнес иштегендерчи. Аэропортко бир жакшы заказ алсаң, кичине отурасың ал жакта, кайра обратно келсең, уже саат 10-го келип калсаң, нормальный заказ, то есть 4000-5000 бар деп атышат. Барып келгениң эле. Анан кийин ошо боюнча иштебей, кечинде чыгып дагы бир 4-5000 иштеп коесуң, болду ошол жетет деп атышат да. Бутнийден күндөрү. Вот, пятница, суббота күндөрү. Обеттен кийин эле чыгып эле 12 саат, 13 саат иштеп атабыз деп атышат. Ошондой кылайын деп атам, просто эртең менен турайын десем эле тура албай атам, ойгонсом эле 10 болуп калды. Чыгып, ары бери чуркап, площадкага чыгып, зарядка жасап, мысленно, оюмда. Мойка кылып, ишти баштагачаң деле саат 2-ден өтүп кетти. 3-тө заказ алып, ошо боюнча анан ушундай иш болуп атат. Ушундай. Ийгилик туугандар. Комментарий жазганды, подписка болгонду унутпайбыз да кайталап коёюн. Кийинки видеодо көрүшкөнгө чейин.